Болсун. Кубаттын өнөктөшү Ысык Көл облусу. Ардагым Кубат, келемең, экөөбүз айтыштын көчүн сүйрөйлү. Агайын элгең ардактап, экөөбүз акыйкат кептен сүйлөйлү. Жакшың айтыш курбасак, калкыбыз бизди тилдейби? Жакшылап айтыш куруп берели, Нурсултан менен казактай аяк жагын айтыштын кара сөз кылып ийбейли. Бүгүн айтыш болуп Нарында, калкым, акындар үчүн той болду. Айтышсак деп биз дагы мынаң арбытып келдик жолдорду. Атайым бүгүн келген соң, калкым, айталы бийик ойлорду. Мал киндиктүү Теңир тоо, түшкү ашына тай жеген, таң кашка жеген койлорду. Суусасагымыз тартуулап, ысыса бердиң шорпоңду. Ысыса жаап, ысыса көйнөк тартуулап, сууктаса бердиң торкоңду. Кыя кесип чучуктан кыялданган элсиңер келечекке долбоорду, келечекке чоң жолду. Милдеттеп билген элсиңер конокко козу сойгонду. Бул дагы кең Нарындын баласы, балким, менин айтканымдың ойлонду. Канакей, уруп жиберчи, жалаң казы чучукка майланышкан колдордун. Эп бойлу кол чабуулар болсун, сөз эмес бекен. Жанадан акындын баарын ырдады, бирок тарыхтан айткан эч ким жок. Тарых бул кыргыз тамыры, мынаң аныктан айткан эч ким жок. Эми Кубат менен чыккан соң, мен дагы жакшы менен ырдаймын. Акындардын эң асты, мен дагы асты менен ырдаймын. Азыр көзүнө чукуп жатсаң да, факты сураган замана, мен жалаң факты менен ырдаймын. Мына биринчи факты көргүлө: Нарындан аккан суу менен бүт кыргыз жарык алабыз. Мен фактылардын айтканда, нарындыктар алакандарды чабабыз. Экинчи факты көргүлө: Нарындан чыккан көмүрдү, болбосо Жумгалдан чыккан көмүрдү бүт баардык кыргыз жагабыз. Ак ат башынын сүрүнөн, болбосоң ак сай арпагымызын ооз тийсек тоюп калабыз. Ал эми ак талаанын бозосун тимелең ичкенден эстен танабыз. Мал жанга жакшы болот деп, тиги кочкордун тузун салабыз. Баса, азыр ааламды жатат таң калтып, Айсулуу деп аталган кочкордон чыккан кара кыз. Олимпиадада болсун десең чемпион, канаң алакандарды сабаңыз. Демек, Нарындын кыздарың анча күрөшсө, балдарына Нарындын каршылаш кайдан табабыз? Ал эми беш райондун элдери бир кишидей жайгашкан. Мисалы, Черик менен моңолдор ат башыда жайгашкан. Түптүү саяк уруусу Ак Тала менен Жумгалдын абалтан бери жайлашкан. Нарын сууну жээктеп, төбөйдөй уруу жандашкан. Күнгөй жагын Нарындын тыным сейиттер тандашкан. 281 000 калк болуптур былтыркы жылкы катташтан. 99,5% таптаза, таза кандуу кыргыздар, башка улуттар жок чаңдашкан. Ал эми улуулардан нарык кетпей, нарыкты бекем кармадың, улуунун бузбай сапарын, салтты бекем кармадың. Өссө мейли күнүм деп, өчпөсөң эне тилим деп, тилди таза кармадың. Кыргыз бойдон төрөлүп, кыргыз бойдон өлсөм деп, тилди бекем. Кармадың наркаданы билгенге намыстуу өстү балдарың. Кечээ калмакты сүрүп чыкты эле Ажыбек датка жана да Ниязбектей хандарың. Андан соң Кокондуң айдап жок кылдың Атантай менен Тайлагың. Кечээ кытайлар басып кетти эле бул Солтон Сарынын аймагын. Өзгөгө жерин бастырбас, өзгөгө кенин аштырбас нарындыктар, суктанам карачы намыстуу кандай балдарым. Эпали. Хеп. Өз жерин бөлөктөрдөн коргосоң, өзгөчө нарын балбанда негизиң. Ар бир жаран милдеттүүң, ар бир кыргыз милдеттүү сиздерден үлгүң алганга. Карачы, тазартышсын жеримди, мейли кедей байларда, карууга толгон жандарда, мына жеткинчек уул кыз балдарда менсинбей Нарындан келип үлгү алсын министр, аким, хандарда. Себеби, калкым, билесиң, биздин мекен муктаж го биз бере турган жардамгы. Эпали. Эми айтышыма келейин, айтышты куруп берейин. Бул дагы саяк баласы, мен дагы саяк баласы. Экөөбүз саяк болгон соң, анчаң арыс эмес арасы. Мына Куран бар жерден аят бар, жыгач бар жерде таяк бар, тамак бар жерден аяк бар, курал бар жерде жарак бар. Момундай эсес менен ырдашчу бүгүн мага окшош морской саяк бар. Опа. Жалпыңардын чериңерди жазып ырдасын андан окшошкон эки саяктар. Бирок жөн эле мактай бербестен, мен жаңыры менен ырдайын. Айтыштын көркүнө чыксын калайык, укеме чабуул менен ырдайын. Кече Солтон Сарыгны зар кылып, элдер ызуу түшүп жатканда, ак сакалын жайкалган аталар каршы чыгышты, апалар каршы чыгышты. Элимди бөлөк баспайт деп агалар каршы чыгышты, элимди эч ким келбейт деп мына эжелер каршы чыгышты, жеримди бөлөк баспайт деп жеңелер каршы чыгышты. Анда намысы корук бөбөктө намыс козголду, бүт баардык нарындыктар топтолду. Бишкекте жүргөн ал тургай нарындын баары коштолду. Ошонун баары келгенден Солтон Сары токтолду. Бир гана Солтон Сарыга дем бер же кенеде кендеринен да нарындын кукесага кенедей акча бийикпе. Азыр арнап өткүн канакей эл жериңе үмүтүн, сени таптап өстүргөн нарындын эли күнүтүн. Бир кезде саяктан качыкең атаң чыкты эле жандырып элдин үмүтүн. Канакей, Кубат, кашыңдан элге көргөзчү качыкең атаң алкынткан марал торунун жүрүшүн. Эпали. Анда Кубат куйуп да. Анда элең ырдап баштайын, калкым, комузтуң алып колумай. Ой, супер саяктарды кактаган кимге жолуктум экен, о кудай? Ассаламу алейкум, нарыным, аман жүрөбү, калкым, жүрөсүңөрбүң оорубай? Нарынга келген чагыбыз турадым, ачылсын баскан жолум ай. Анда чуу салып сүрөп бергиле, мен бүгүн чуркайын марал торудай. Эпали, кол чабуулар болсун. Ой, бул Солтон Сарыга келбейт деп, калкына жардам бербейт деп, туге чоң чатакты баштаба. Мендей болгон иниңдин анчейин турат кактаба. Солтон Сарыны билебиз, түпкүлүгү башкада. Агайын. Дайым элге дем берген, бул өзү акындын орду сахнада. Анан дагы айтарым, бул Нарын деген белен жер, өзүң айтып өткөндөй, Нарын деген кенен жер. Ардактуу Нарын жеримден чыккан экен эрендер, чыккан экен берендер. Жарыш кылып акындарга бул жерде жаш баласы да кемеңгер. Таңкы ашка кой союп, түштүгүнө тай союп, бул жерде жан дүйнөсү кенендер. Ал эми кечки тамакка асый чыкма союшуп, алты маал чучук жегендер. Алты маал чучук жеп алып, анан «Аллага шүгүр» дегендер. Бале. Жанымдагы туратам, бул тобурчагаттын такасы, топ чүкөнүн сакасы. Санат айтып калкына, бул өзү сарпайы тондун жакасы. Өзү көлдөн болсо да, бирок Нарындын күйөө баласы. Анан күйөө бала, карачы, тыңчыгып атканын карачы. Кагылайын туратым, факты менен ырайтып, кандай уруулар бар экенин баарысын айттың ырастап, кандай баатырлар чыккан экенин баарысын айттың ыраттап, ал тургай кандай кен чыгат, баарысын айттың кырааттап. Нарынды жадыбалдай жаттаткан мен өзүң эжемең айтам рахмат. Мейли. Анан айтышка келет элем деп, туке, ойлонуп чыктың күн бою. Кайың журтка келем деп, карачы, толгонуп чыктың түн бою. Кайың журткаң ушинтип, туке, келе бербейсиң миң жолу. Атайың келип калган соң, кайың журткаң ушинтип жүгүнүп койчу бир жолу. Акындар ырдап сабалайт, жүрөгүм кантип канабайт? Ой, кайың журтту шылдыңдап, мынтип жүгүнгөнүң жарабайт. Ордуңуздан туруңуз, сахнаны көздөй чыгыңыз. Бул эркек күйөө бала турбайбы, кайың журт, алакандың уруңуз. Эл үчүн. Болуңуз, байке, болуңуз. Эл үчүн, эл үчүн. Көрүнүп турсун боюңуз, жүрөктө болсун колуңуз. Таазим кылып, моминтип бир жүгүнүп коюңуз. Опа. Öyle. Айтайын сөздүң элирбей, айтайын сөздү теминбей. Нарындыктар, карачы, жан дүйнөсү жайылып жаткан кеминдей. Жүгүн десем жүгүнө берет турбайбы, жаңы эле келген келиндей. Ой, бул байгең үчүн келет деп, башында кыйын баштадың. Байгең үчүн келет деп, мендей кайныңды катуу кактадың. Ой, колуңа комуз алганда кодулап эле каптадың. Ой, мендей кубатты көргөн кезиңде, байке, бүркөнө түштүң асманың. Нарындыктар баары бир кыйын экенбиз. Кыйындык кыйын чыккан туратты мынтип жүгүндүрүп таштадым. Эй, кезектешели. Анайым, турат. Жүгүнгөн жакса, жакпаса дагы бер. Ардактуу калкым, Нарыным, мен айта берем бийикти. Башындан. Ушул кубатың мени күйөө бала деп жүгүнттү. Эптеп жүгүндүрүп алган соң, кайра келиндей деп күйүнттү. Негизи башынан эле жактырбайм мындай эки сүйлөгөн жигитти. Эй, нарыным, нарыным, негизи күйөө баланы жеңелер жүгүндүрөт биз жакта. Нар кармаган нарыным, күйөөнүң эркек жүгүнтүп эмне болду сиз жакта? Акындар минтип айтышса, калкым ал ыраадаттын белгиси. Күйөө бала деп кол чапсаң, ал сыядаттын белгиси. Нарындан жалаң алып айкем айттың, акындар алды бүт кызын, ал деген мурадаттын белгиси. Куру кайкырык, куру сөз, ал деген курадаттын белгиси. Нар кармаган нарында, күйөөнүң эркек жүгүнсөң, аттың ай, кыяматтын белгиси. Анан жооп берем ар бир кебиңе. Жооп бере албасам сөзүнө, бул акын эмес дегиле. Жанатан кениңерди көп айтып, жан дүйнөм күйдү кениңе. Мен болсо жүгүнсөм деле пайда жок. Кен казып жаткан кытайлардын баарысын ушинтип жүгүндүрсөң эмне? Ал эми жаттаткан эжеме рахмат деп айтты, кыргызда сонун кептер бар. Жолоочу келсең алыстан, алдынан чыгып атын ал. Катчы келсең алыстан, алдынан сууруп катын ал. Сары теш болсо ак тулпар, анын тердигин албай тайын ал. Карачыгандай керемет катын албай кайын ал. Эне. Жаттаткан деди тарыхын, мен аны жаттаганча элең үйрөнгөм. Кең Нарындын башынан тоолорун карап түздөнгөм. Болбосо ак кар жамынган зоолорун карап түздөнгөм. Жерлери чыккан Нарындын шерлерин карап түздөнгөм. Эли жерин чаптырбас эрлерин карап түздөнгөм. Тарыхын окуп жана да тарыхын карап түздөнгөм. Аныгын карап түздөнгөм. Акыны кымбат экен деп анын ырларын карап түздөнгөм. Нарында мыктың эл бар деп ыйманын карап түздөнгөм. Ардагым кубат сен эмесмин, күндөң аялын карап түздөнгөн. Ал эми Нарыным, укмуш элсиңер. Силер Тиян-Шан менен теңсиңер, Ала Тоо менен демсиңер. Жанагың алты маал чучук деп айттың, Аллага шүгүр дейсиңер. Биз 20 градус суукта эле тияктан пальтону шымданып кийип алабыз. 40 градус суукта да кыйшайбай баскан көйнөкчөн негизи эле Гиннеске кирчүң элсиңер. Ой, рахмат, убакыт, убакыт, убакыт. Бир кайрып өтүп калдык, э? Кыска кайрым. Түздөнөт дейт аялгаң, эй, тукем, андай ойго келбечи. Нарынга келип турганда сен телегейиң теңдечи. Нарынымды карачы сен касиеттүү жердечи. Түздөнөт дейт аялга баарын эле туратым өзүңдөй көрө бербечи. Анан дагы айтарым, тамашаң айтып калкыма биз тамаша кантип төкпөйлү. Колдоп турсаң акындың өнүгүп кантип өспөйлү. Тамашаң айттык калкыма, чегинен бир аз өтпөйлү. Айтышалың акындай туратым, абысын болуп кетпейли. Анда эмесе бу жерде, ой, Нарынга келген убагың суугун билбей турбайбы? 10 градус суукта, ой, күн ысып кеткен экен деп, нарыным, көлөкөң издейт жашына. 20 градус суукта нарын сууга түшүшөт карыбай кары жашына. 30 градус суукта бир аз күн бүркөлүп кал деп байпакты кийет шашыла. Анан 40 градус суукта бир аз суук болуп калган экен деп топуну кийет башына. Кош келдиң, турат, кош келдиң мындай кыргыздын Арктикасына. Эй, рахмат, убакыт, убакыт. Убакытка карайлы. Андан айтайын сөздү кубаттап, айтайын сөздүң ырастап. Эртеден бери, туугандар, биздей акынды турдуң кубаттап. Ал эми кагылайын, туратым, Нарынга келген кезиңде үшүп калган экенсиң, грипп болуп чүчкүрүп бүтүп калган экенсиң, асмандабай көкөлөп түшүп калган экенсиң, буйткалуу жерге келгенде буйдалып калган экенсиң, эркин учуп бара албай чырмалып калган экенсиң. Сезон бүткөндөн бери кайран менин көлдүгүм кыйналып калган экенсиң. Эй, рахмат, рахмат. Болдурлады. Болдурлады, акындар. Болду. Кыска. 6 сааттан ашпасын, 2 саатка жетпесин. Сезон бүтүп калды деп бул кыйшык сүйлөйт эмнеге? Мен жооп берип ырдай берейин ар бир сөзүн термеле. Негизи жайкы сезон болгондо, куке, күн сайын жүрөсүң го көлдө эле. Кыш келгенде көмүр болсо сен жактан, кайра сыюрма жактан нөл беле. Жалпы акындар келип кеткин деп жалпысын чакырамын мен деле. Кышкы көмүрдө сезон болгондо жумгалдык менин саягым. Көмүрдү көрүп кеткин деп чакырбайсың сен неге? Эй, рахмат, рахмат, Расым Жибирели. Рахмат. Обаң Ысык Көлгө барганда конок кылып сыйладың, байкең, ооруткан жоксуң көңүлдү. Анан чакырбайсың неге деп азыр арманын айтып төгүлдү. Эми даана билинди, бул турат ким экени көрүндү. Сен таза кыргыз экенсиң, эс алып жүрүп жайындаң, анын январдын айындаң эстеген экен көмүрдү. Кагылайын, туратым, сага көрсөтөйүн жолчунун, айтайынчың ойчунун. Бергениңдин эсептеп токтоттуң көлдүн толкунун. Мынтип доолаганыңды билгенде, туке, көлүңө барбайт болчумун. Эй, рахмат, болду кылалы, акындар. Упайыңар бар дегендей. Улан жооп кылып ырдайм кебиңди. Бул эмнеге мынча берилди? Бери карап тик айтам, карап алып көзүңдү. Өлбөгөн жазга жан келет, эстеп кой ушул сөзүңдү. Мен калкым көрсө жаңылган экем эсептен. Январдын айындан эстеди дедиге кеткен. Көңүрүңө кетсин айланып көк уйдан калган тезектен. Эй, рахмат, болду кылалы. Болду, болду кылалы, акындар. Кийинкилер дагы бар дегендей. Ой, бул коркутат го саякты келип алып Нарынга. Ой, көлүмдөн күтүп алам деп анча эле, тукем, жалынба, анча эле, тукем, маалымба. Ысык Көлдөн кем калбас, быйыл Соң Көлгө барам жайында. Ой, чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Браво. Ырларым жооп кылып ырлар куюлса, жообубуз элге угурса, сен барып көлгө түшпөсөң, көлүм тазарат экен буюрса. Чоң рахмат. Кол чабуулар болсун. Кубат Кутешев, Турат Жумаев.